Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Байтүү каналынын катталуучулары. Бүгүн 20-октябрь 2024-жыл, туугандар. Ош областына караштуу Кара Суу районунда мына ушул өспүрүм сатып ачып атат. Видеонун аягына чейин биз менен чогуу туруңуздар. Буюрса, өспүрүм боюнча ээси берген маалыматтар менен катар бөлүшүп кетебиз, туугандар. Жылкы сүйүүчүлөр, колдоо иретинде ушул видеого бирден лайктан басып туруңуздар. Мага дагы ушундай жакшы өспүрүмдөр насип кылсын деген бир туугандар бирден лайктан басып коюңуздар, четинен маалыматын берели. Бул тайдын, туугандар, полторашка экен. Точно жашы 1 жаш 3 айлык болду дейт, туугандар, мына. Көрүңүздөр, породасы араб менен кыргыз жылкысы аргындашкан тай экен. Өздөрү да көрүп, жеринен көрүп сүйлөшүп алсаңыздар болот. Ээсинин айтуусу боюнча, жебичи, ден соолугу, туяктары, буттары, казыктары баардыгы жайында дейт. Өзүңүздөр дагы көрүп сүйлөшүп алсаңыздар болот. Дарегин айттык, Кара Суу районунда. Барып жеринен көрүп, кааласаңыздар, экрандагы WhatsApp связь номерине байланышып, WhatsApp'тан видеолорун дагы жөнөт десеңиз, кенен жөнөтүп, маалыматтарын берет. Мына ушундай жакшы өспүрүм чыгып атат, туугандар, өзүңүздөр дагы көрөсүздөр. Бул кататайдын баасы, туугандар, 130 000 сом, аз маз кеми бар, сүйлөшөбүз дейт, туугандар. Андыктан өзүңүздөр да көрүп, кызыккандар агабыздын экрандагы WhatsApp связь номерине байланышып, дагы да маалымат алсаңыздар болот. Бүгүн биз Кара Суу жергесинде сатылуучу мына ушул өспүрүм боюнча көрсөтүп, маалымат бергенге аракет кылдык. Сунуш, пикирлер болсо, комментарий калтырыңыздар. Каналга каттала электер каттала кетиңиздер. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.